Мекендештер, кайрымдуу ага эжелер, достор, бизди абдан жакшы жаңылык. Муктаждарды колдоо долбоор алкагында 14-үйүбүз Кара Суу районунда башталган. Ушу Кумускан эжекебизге буюрса үйүбүздүн дагы пайдубалы башталды. Албетте, ошонун ичинде бул жакшы самалыбыз. Ош шаарындагы кайрымдуулук биздин кутчаларга түшкөн каражаттан 50 000 сом акча бөлүнгөн болсо, жалпы ушул эжекебиздин үй бүлөсүнө кайер карабаган биздин мээримдүү эжекелерибиз, агаларыбыздын колдоосу менен 170 000 сом акчалай жардам көрсөтүлгөн. Жалпысынан азыр 220 000 акча каражаттын ичине өткөрүп берип атабыз. Албетте, бул акча менен биздин үйүбүздүн фундаменти, пайдубалы, дубалын бүтүшүнө чейин жетет экен, иншалла. Андан тышкары, азыр үйүбүздүн чатыры бар, ички ремонттору бар. Ошондуктан ушул эжекебиздин үй бүлөсүнөн кайер карабаган ар бир кайрымдуу мусулман туугандарды колдоого чакырабыз. Аз да болсо дагы ушул эжекебизге жардам берип койсоңуздар болот. Эжекебиздин өзүнүн электрондук капчыктарын ушул видеонун астына таштап коебуз. Кенен чалып, маалымат алып, балким, азык түлүк берсеңиздер дагы, эжекебизге байланышып бере берсеңиздер болот. Баарыңыздардан колдоо күтүп калабыз. Буюрса, жакынкы 2-3 айдын ичинде бир үй бүлөбүздү, буюрса, бир үй менен камсыз кылып, бир үй бүлө бактылуу жашоо менен өмүр сүрмөкчү. Ушул жакшылыкка ар бириңиздерди колдоого чакырабыз. Урматтуу кыргыз эли, биздин үйүбүздүн курулуш иштери жүрүп жатат. Колдоп жаткан ар бириңиздерге үй бүлөмдүн атынан ыраазычылык билдирем.